саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде актуалдуу маек телеберүүсү. Аны мен Жазгуруу Субалиева алып барам. Ал эми бүгүнкү биз актуалдуу маек телеберүүбүздү деги эле бүгүнкү күндөгү жаштардын коомдогу орду дейбизби, же болбосо алардын келечекке болгон умтулуусу тууралуу биз сөз кылабыз. Бул багытта бизге конокторубуз бар студиябызда, алар менен тааныштырып өтсөк. Жазгүл Дүйшөнбекова Ачык Нарын долбоорунун Нарын шаары боюнча координатору, ал эми экинчи айымыбыз Бакытова Ширин демилгелүү жаштар долбоорунун Нарын облусундагы координатору. Алгач саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Кош келипсиздер студиябызга. Мына ушул жогоруда айткандай эле бүгүнкү күндөгү жаштардын баягы коомдогу орду деп атабыз. Ошол боюнча сиздердин долбоор дагы иш алып барат экен, жаштар боюнча. Деги эле ушул долбоор жөнүндө айтып берсеңиздер, деген бул сиздердин долбоордун негизги максаты эмне? Бүгүнкү күндө жаштарга баягы кандай колдоо болуп жатат? Мен айта берейин. Биздин азыркы учурда биз ошол Ачык Нарын деген долбоор менен иш алып барып келатабыз. Андан кийин негизги эле бул ошол причинасы бул кайдан келип чыкты да? Бул деген ошол баягы Нарын шаарындагы тургундарына 14 жаштан баштап деги эле улуу муунга чейин баардыгын алып, анан аларга ошол бош убактысын жакшы өткөрүп, пайдалуу өткөргөнгө биз тараптан жакшы аянтча түзүп берүү болду да. Анан ошол Ачык Нарын боюнча биз азыркы учурда аябай көптөгөн иш чараларды алып барып жатабыз. Иш чараларыбыз онлайн дагы өтөт, офлайн дагы өтөт. Анан кийин баягы пандемиянын учурунда ошол баягы вирус тарап кетпесин, баягы коопсуздукту карманалы деген ой менен биз офлайн мероприятияларыбызды, иш чараларыбызды 25 адамдан көп кылган жокпуз. Андан кийин 50 адамга баягы шарт түзүп бергенден кийин уже 50дөн ашырбай ошол баягы баардык маскаларды, антисептиктерди таратып ошол Ачык Нарын долбоорун ишке ашырып келе жатабыз азыр. Биз биринчиден биз кайсы уюмду өкүлдө кайсы уюмдун өкүлдөрү экенибиз жөнүндө да айтып кетишибиз керек. Биз Борбор Айзадагы эл аралык билим берүү дебат ассоциациясынын өкүлдөрүбүз. Анан биз Нарын облусунда демилгелүү жаштар долбоору жана ошондой эле Ачык Нарын долбоорлорун алып барып келебиз. Демилгелүү жаштар долбоору жөнүндө айта турган болсок, Кыргыз Республикасы боюнча биздин максаттуу 24 долбоорубуз бар. Анын ичинен 12 бүтүп 3-жылда аяктадык. Бул долбоор 5 жылдык болуп эсептелинет. Анын ичинен ошо 3-жылды биз азыр жыйынтыктап атабыз. Анан азыр 4-жылга өтүп, быйыл там баштап Куланак жана Минбулак айыл өкмөттөрүндө иштеп алып барып, ишибизди алып барып келебиз. Азыркы учурда ошо топторду камтып, алардын тизмесин түзүп, өнөктөштөрүбүз менен иш алып барып, анан ушундай ишке кирүү учурунда турабыз да. Анан эгерде максаты жөнүндө айта турган болсок, биз жаштардын экономикалык жана жарандык потенциалын көтөрүү болуп эсептелинет. Жакшы экен. Мына ушул жогоруда айтып кеттиңиз, Миңбулак жана Куланак кайра депчи, бул Нарын району боюнча, облустун башка райондорунда дагы кандай иштер болду? Биз айтып атпайбы, ошо 3 жылдан бери иштеп келет бул долбоор деп, анан 3-жылды айта турган болсок, биз Нарын облусунда 4 айыл аймакта иштедик. Бул Нарын шаары, андан тышкары Кочкор районунда 3 айыл аймак, айыл өкмөттөрү, мунун ичинде 12 айыл аймак кирет. Кумдуй айыл өкмөтү, Коштуй айыл өкмөтү жана Кочкор айыл өкмөттөрү. Анан долбоордун жыйынтыгы катары да балдар, бизде ар бир долбоордун өзүнүн кадамдары бар да. Анан ошол кадамдардын алкагында биз акыркы кадамыбыз уже демилге жазуу болуп эсептелинет. Анан сөзүбүздүн алдысында дагы кандай демилгелер жазылды, кандай жыйынтыктар чыкты жөнүндө да айтып кетет болушубуз керек. Анан алдыга озбой турайын деген ойду билдирип кетким келип атат да. Ооба, ийгиликтерге дагы эфирдин жүрүшүндө дагы токтолобуз, ал боюнча дагы. Андан сырткары ушул жерден телекөрүүчүлөргө кайрылып кетейин. Сиздер дагы мына ушул долбоор тууралуу дейбизби, ушул бүгүнкү биздин маектеги жоопторубузга кызыктар болсоңуз, анда экранда жазылган номерлер аркылуу ватсап аркылуу бизге байланышка чыксаңыздар болот. Тилекке каршы чалууларды кабыл ала албайбыз, сурооңуздар болсо жазуу түрүндө узатсаңыздар болот. Ал эми ушул долбоорлор жөнүндө айтып атпайбыз, анан негизги бир өзгөчөлүгү жөнүндө айтып кетсеңиздер, эмнеси менен өзгөчөлүү?
Бул ошол негизи ачык нарын долбоорунун өзгөчөлүгү бул мисалы башка долбоорлор баягы экономикалык жактан жана ширин өзүнүн долбоору айтып кеткендей мисалдар болсо, ачык нарын болсо бул көптөгөн иш чараларды өткөрүүдө. Анан кийин иш чараларды жөн эле өткөрө бермей эмес, ар бир иш чаранын өзүнүн максаты бар да. Мисалы үчүн биз кинокечелерди өткөрөбүз, конокторубуз келет. Анан көрүүчүлөр келгенден кийин ошол кинону көрүп бүткөндөн кийин биз сөзсүз түрдө баягы суроолорду беребиз да, эгерде силер башка армандын ордунда болсоңор эмне кылат элеңер, бул кинонун негизги маңызы баягы айта турайын деп аткан сөзү эмнеде эле депчи. Анан кийин жөнөкөй эле кинолорду койбостон ошол жанагы мотивация берген кинолорду же болбосо жашоодо бирөөнүн жашоосунда болуп өткөн кинолорду көрсөтүп ушинтип өткөрүп жатабыз да. Анан биздин долбоордун өзгөчөлүгү ушул бул баардык жаштагы катышуучуларды камтыйт. Эч кандай бир рамка жок да, эч кандай там бул жаштан мынча жаштан мынча жашка чейин деген такыр рамка койгон жокпуз. Болгону айттык, жаш өзгөчөлүгү эсептелбейт э баарысы. Жаш өзгөчөлүккө карабай турбайсыздарбы? Ошондо жаш өзгөчөлүккө карабайбыз. Андан кийин болсо ошол дагы бир өзгөчөлүгү бул неме да, баягы Нарын шаарында өткөрүлө элек иш чараларды алып келип киргизип атабыз деп айтсам болот да. Анткени биз ошол долбоорду түзүп жатканда атайын ойлондук да, кандай жаңылык иш чараны алып келсек болот, кандай жаңы адатка үйрөтсөк болот деп. Анан ошол менен өзүбүз даярдап алган бир иш чаралардын типтерин түздүк. Мына мындай кылалы, бул күнү мындай өткөрсөк болот экен, бул иш чарадан кийин муну койсок жакшы болот экен деп айттык да. Анан кийин дагы бир өзгөчөлүгү ошол негизи долбоорду киргизип ишке ашырып жатканда биз Нарын шаарын эле алган болчубуз да. Мисалы ушу Нарын шаарында 40 000 адам жашайт экен. Анан кийин алардын болсо бош убактысын өткөрүүдө баягы үй иштери менен эле алектенет экен. Андан көрө ошол сынчыл ой жүгүртүүсүн дагы, жарандык активизмди дагы көтөрүү үчүн ушундай площадка түзөлү деп Нарын шаарын гана алганбыз да. Анан кийин бир иш чараларыбыздын учурунда ошол башка айылдардан дагы, башка Кочкордон болобу, Ормонкандан болобу, Акмуустан болобу кошула башташты. Анан кийин ошол Акмуустан бир мугалим агай менен баарлашып калып, анан кийин ал агай дагы чакырды да бизди мектепке келип ушундай иш чараларды өткөрбөйсүңөрбү деп. Анан ага биз командабыз менен барып ошо өткөндө эле 2-3 күн мурун сонун иш чараларды өткөрүп бердик. Ушундай ошол эле кино тасмалар өткөрүптөрү. Ооба. Ширин, сиздердин өзгөчөлүк? Биздин өзгөчөлүк айта турган болсом, менин свитерим көрүп атсаңыздар керек. Бүгүн биз жаштар жөнүндө айтып атпайбызбы? Бул жерде да демегилүү жаштардын эмблемасы. Анан эми бул негизги өзгөчөлүк биздин өзүбүздүн ошо балдар менен мамиле түзгөнүбүз. Анткени биздин уюм ошо өспүрүмдөр менен иштеген, бул өзгөчөлүк да. Анан балдарыбыз Жазгүл айтып кетти го жана эле сынчыл ой, жарандык активдүүлүктү биз көтөрөбүз депчи. Анан ошо сынчыл ой бейформал окутуулар аркылуу биз балдарды өздөрү чечим кабыл алганды үйрөткөнгө аракет кылабыз да. Биз эч кандай баягы ата энеңе туура эмес сүйлө, же болбосо кандайдыр бир чечимдерге туура сүйлө туура эмес деп оюңду деп айтпайбыз. Биз тек гана далил фактылар менен окутуп, анан балдар өздөрү ошо көйгөйлөрдү аныктап, анан ошо көйгөйлөрдүн негизинде жер жерлерде маселелерин чечүү болуп эсептелинет да. Эми ошол чечүүлөргө биз ар дайым айтабыз эмне дегенде, мындай сырттан келип туруп изилдөөчү, биздин ошо долбоорубузда бир кадамыбыз бар, изилдөө кылабыз. Анан изилдөөнүн негизинде гана демилгеге барабыз да, ошо демилге долбоорду жазуу үйрөнүүнүчү. Анан ошол изилдөөнү сырттан келип туруп, бирөө келип туруп жазып туруп, бул айылда ушундай көйгөй бар экен, ушунчачысы ушундай болот экен, мынча пайызы кайдыгер, мынча пайызы кайдыгер эмес деп туруп кетип калышы мүмкүн да. Анан ошол себептен биз ар бир ошол жумушчу топторубузда, демилгелүү жумушчу топторубуз өздөрү аныкташып, ошо көйгөйлөрдү жергиликтүү калк менен, айыл өкмөттөр менен иштешип, аны аныктап туруп, бир эң актуалдысын чыгарып, анан демилге жазышат да. Анан демилге дагы балдардын ошол жөндөмдөрүн дагы да көтөрөт да. Бизде мындай эме болгон, мисал айтып кетсек,
санузелдерді қойышқанда мектепкече, ана шонда балдар бізден басын қайдан білеміз дейді. Мен мені бай долбардың өкілшілігі қатары айтам, өзіңер үйренгілі деп жаң қанты деп. На магазиндерді көрсет, дүкендерді көрсетесің, балдар барып, ошын барын ченешіп, қандай. Бұл да чоң бір жетішкендік өзгөчүлік деп есептейміз де. Балдар өздері үйреніп, ошол нәрсені алып келе алышады айылдарына. Өзгөчүлүктөр жөнүндө айта турганбыз аябай көп да. Анан мактангыбыз эле келет негизиндечи. Биздин уюмда аябай көп долбоорлор бар. Анан ошол Нарын областында эки гана долбоор ишке ашып келет. Биз келечекте ойлойбуз, биздин уюм Нарын областында аябай көп долбоорлорду ишке алып барат депчи. Анан ошондон дагы мактанып кетет болушубуз толук мүмкүн да. Чынында эле бул ошол эстин дагы бир өзгөчөлүгү ушул биз бул долбоорду ачык Нарын долбоорун Нарынга гана кое бердик да, көрөлү дедик. Баягы биз өзүбүздүн баягы граждандык активисттер баягы мындай кандай десем ой сынчыл ой жүгүрткөн биздин бир коомдун бөлүгү нааразы боло береткен да бизге. Биздечи эмнеге бизде региондор өнүкпөйт, эмнеге бизде Бишкек шаарында гана же болбосо областной центрларда гана бүт баары өнүгөт. Алыс эле кичине эле ары чыксаң ошол эле айылда баягы биз айтып аткан граждандык активизмден эчтеке жок депчи. Анан биз ошону туура көрдүк да, анда келгиле Нарындан ушундай проект өткөрөлү, ушундай долбоорду ишке ашырып көрөлү, баягы активизмди дагы өнүктүрүп көрөлү, сынчыл ой жүгүртүүнү дагы өнүктүргөнгө салым кошуп көрөлү депчи. Анан кийин ошол мындай пилот катары Нарын шаарын алдык да. Анан Нарын шаары менен эле чектелип калабыз деп ойлобостон ошол жана аке айтып кеткендей Акмустай болуп же болбосо Ормантхандай болуп катышкан катышуучуларыбыздын баардыгына эле айтып атабыз да, бизге байланышка чыккылагыз, силерге онлайн болсо дагы мероприятияларды, иш чараларды өтүп беребиз, кызыккан темаларыңарды айткыла, спикерлерди, конокторду табабыз деп айтып, анан кийин элдин дагы ошол катышып аткан элдердин дагы баягы спросун ойго өзүбүзгө алып, анан кийин өткөрүп атабыз да. Жакшы. Чынында эле өзүңөр жогоруда айткандай эле бүгүнкү күндө элек жериндеги жаштар чынында колдоого абдан муктаж. Ошол эле учурда аларды маданиятка, искусствого тартуу дагы бул башкы маселе да. Ушул жаатта дагы бир аз айтып өтсөңөр да, ошол эле алыскы аймактардагы айылдардын жаштарын, ушул эле учурда ал өспүрүмдөрдүн ата энелери айрым учурда баягы мигрант болушу дагы толук мүмкүн да ушул багытта. Эгерде биздин өзүбүздүн жанагы чыгармачыл жагын айта турган болсок, сиз азыр бир эки үч суроону камтып кеттиңиз го, анан ошондо биз айтабыз да, бала ар тараптан уникалдуу депчи. Анан кайсы жагында мүмкүнчүлүгү болсо, жөндөмү бар болсо, биз ошол жагынан караганга аракет кылабыз да. Анан бизде жанакы оюнчук жасашат го балдарга, мисал келтирип кетсе, оюнчук жасаганда балага оюнчук жасаш аябай кыйыныраак да негизиндечи, бир машина жасагандан көрө. Биз дагы ошондой жаштар менен иштеген уюм катары жаштарга кандайдыр бир контенттерди ойлоп чыгуу өтө кыйын, бирок ага карабастан биз аябай кызыктуу кылганга аракет кылабыз да. Эми эгерде демилгелүү жаштар долбоорунун негизинде биз кылган же баягы көрүнүктүү нерсебизди айта турган болсо, ошо маекатон жасадык. Маекатон бул ошол 12 жумушчу топ менен чогуу биргеликте демилгелерин жазышып, андан тышкары комикстерин даярдашып, ошол көйгөйдүн негизинде, анан көйгөйдүн негизинде ушу мондай болгон баатырларды чыгарып чыгып, бул супер кыз болуп аталат да. Анан ушундай 12 аймактын ар бир өзүнүн ушундай баатырлары бар да. Анан булдун дагы балдардын өзүнүн дагы сунуштары болуп, биз ушу канчалык сунуш келсе, биз балдардын оюн бириктирип туруп, анан чыгармачылык менен алып келгенге аракет кылабыз да. Анан дагы мотивациясын көтөрөлү дегенде аябай кызыктуу оюндарды кылабыз, инста дебаттарыбыз деп айта турган болсок, пандемия учурунда мисалы үчүн балдар чындыгында эмне менен алек болушун билбей калды. Ал учурда болсо биз инстаграм аркылуу ошо топторубуздар арасында дебаттарды уюштурдук да. Ар кандай темада, пандемиянын залакасы, билим берүүнүн мүмкүнчүлүктөрү, жалпы чоңдон эмне маселе бар болсо ошо
окуучулар, жаштар, биздики 35-40 чейин барышат, жумуш топтун жашычы. Бизде дагы мындай улуу кичүү деген түшүнүк жок. Ал баардыгыбыз тең бир маселени кылып атабыз. Улуу болсок дагы жүрөгүбүз жаш деп иш алып барып келебиз да. Анан айта турган иштерибиз көп чындыгындачы. Анан биз ар дайым чакырабыз балдарды чыгармачыл болгонго. Анткени чыгармачыл болгондо алар сынчыл оюндагы, далиндагы дагы да басым жасап жакшыртышат. Ушуну айткым келет. Жакшы, бизге WhatsApp'тан дагы суроолор келип жатат. Ушу Жумгал районунан жазып жатат. Биздин тургунубуз аты Адилет дейт. Саламатсыздарбы? Сиздердин долбоорго кандай кошулсак болот? Сиздер менен кантип иш алып барсак болот деген экен. Дарыйыңыздарды айтсаңыздар болобу? Кандай кайрылабыз дейт. Албетте. Мен ойлойм, бул бизде баягы биздин уюмдун Instagram'да жана Facebook'та баракчалары бар да. Айдия Центральная Азия же болбосо Instagram'да IDSE англис латын тамгалары мененчи. Ошол жерге кирип, анан биздин сайтты Айдия деп эле Google'дан суроо таштасаңар эле сразу биздин страницаларыбыз чыгат да, баракчаларыбыз. Ошол жерден маалымат алсаңыздар болот. Келерки долбоорлорго баягы катышуучуларды алып жатканда дагы биз сөзсүз түрдө ошол кое беребиз да, мисалы там салам достор, бизде мындай долбоор башталып жатат, ушуга катышыңыздар деп анан кийин баягы шилтемени беребиз да, ошол шилтемеден анкета толтуруп анан кийин бизге катышуучулар келе берет. Кыстырма кылып келе турган болсо, эгер мисалы үчүн Жумгал районунда бизде долбоорубуз жок, бирок биз андай деп эсептебейбиз. Биздин ар бир долбоорлордун баардыгы ошо социал тармактарда чагылдырылып турат. Анан эгерде ошонун баардыгын кадам сайын көрүп турса, катышып, ошо конкурстарга катышып, активдүү катышса, биз республикалык деңгээлге чейин дебат, мисалы үчүн азыр Ачык Нарындын өткөндө дебат турнири өттү. Анан биз демилгелүү жаштардын балдары катышышы биринчи орунду алып, бирок башка тармак менен келип утту. Анан республикалык чоң дебатта республикалык улуттук турнирге жолдомо алды да. Анан биз айтарыбыз, эгерде ысымын билбейбиз, Адилет. Эгерде сиз ушундай активдүү жаш болсоңуз, кызыктар болсоңуз, анда биздин ошо баракчалардын ар дайым кадам сайын көрүп туруңуз. Анан көрүп турсаңыз эле биз сизди таанып калабыз. Биз баардыгын так билебиз да, ким активдүү, ошого жараша анан кийин биз медиа координаторлорубуз аныктап, мына ушундай бала бар экен деп анан биз кайсы локацияга барбай эле ошол жака багыттап беришет да. Анан мүмкүн биздин келечекте өнөктөшүбүз да болуп калышы мүмкүн да. Ооба, анан бул ошол долбоорлордон тышкары ошол бул азыр Ширин кийип отурган свитер деген ошол биздики бренд продукция болуп эсептелинет да. Анан кийин болсо биз ошолорду деген катышуучуларыбызга беребиз. Анан Instagram'дан, Facebook'тан ар кандай конкурстарды өткөрөбүз да, анан тапшырып беребиз да ошол ар кандай тематикада конкурстар болот. Мисалы бул темада силер лозунг ойлоп тапкыла, же болбосо бул табышмакты тапкыла деп ушинтип образовательный мындай ой жүгүртүү аркылуу конкурстар өтөт да, анан кийин биз ушундай белекчелерди дагы беребиз да. Анан баягы айта кетчү нерсе, ошо Кочкордон бир кызыбыз уже бизден канча бир 5-6 жолу жөнүлүп өтүп кетти го, конкурстарыбызды толтура белектерди алды, сумкасын дагы алды, эч бир алды. Куру кетишкен жок. Эч бир долбоордо катышпайт, бирок биздин ошо баракчыларга ар дайым карап турат да, эмне болуп атканын, ар бир долбоорубуз жөнүндө билет, анан кийин уткан учурлар болот да. Ооба, биз уже өзүбүз үчүн ошол кызды белгилеп алдык да, кыйын экен чын эле активистке экен депчи. Анан кийин уже Кочкордон долбоор кое бере турган болсо, анда биз ал кызды сөзсүз түрдө чакырабыз да. Бизге дагы мына ушул WhatsApp'тан келген суроолор бар болуп жатат. Көпчүлүк баягы адамдардын потенциалын жогорулатуу боюнча биз да жакшы иштерди алып барып жүрөбүз. Сиздер менен дагы иштешсек болобу? Кеңеш алып, биз айылдан жазып жатабыз. Атын Бегим Ай деп жазган экен. Жогоруда айтты. Жанагы интернет барактарынан издеп тапсаңыз болот. Мына ушул жактан байланышсаңыз, биздин айымдар менен чогуу иш алып барганга мүмкүнчүлүк болот деген ишенчтебиз. Мына ошол эле учурда сиздер айтып жатасыздар, жаштар менен иш алып барабыз депчи. Баягы жаштар менен иш алып барууда сөзсүз түрдө педагог болушуң керек, психологдордун дагы кеңештери абдан маанилүү эмес пе? Анан сиздердин топтордо ушул жаатта тажрыйба жетиштүүбү? Бул жактан биз мисалы биз долбоордун координаторлорубуз да, анан кийин кандайдыр бир тренингдер өтүп жатканда, же болбосо биз балдарды
балдарыстарды окутуп жатканда биз өз түрдө ошол специалисттерди чакырабыз да. Мисалы үчүн психолог керек болсо биздин өзүбүз ошо иштеп психологторду таап мындай жөнөкөй адамдарды эмес ошо действительно психологторду чакырабыз. Эгерде социалдык проектирование боюнча тренер керек болсо аны дагы өзүнчө мындай специалист кылып өзүнүн баягы ишин так билген специалисттерди чакырабыз да. Анан кийин баягы өзүбүз жолубузга салып алып эле билбеген нерселерди үйрөтө беребиз деп андай жолго такыр салбайбыз да, сөз профессионалдарды чакырабыз. Биз баягы мындай жаштар менен иштеген жаш уюм болсок да, бирок 5 жыл ичинде биздин Боркурайдагы дебат ассоциация уюму өзүн аябай авторитеттүү уюмдардын катары көрсөтүп келет да. Эмне үчүн дегенде биз ар дайым иш алып барганда компетенттүү кадрларды чакырып анан аябай көңүл бурабыз биз маңызына. Анткени жаш өспүрүмдү ошо сиз айтып кеткендей эле жаш өспүрүмдү ар тараптан киришибиз керек. Жана сиз сурооңузда да ошо ата энелерди камтып кетпедиңизби? Ошо ата энелер менен да иштегенге биз аракет кылабыз. Ошо демилгерлик жаштардын 4-жылынын бир өзгөчөлүгү биз райондук, областтык дебаттык турнирлерди өткөрүп анан улуттук турнирге жолдомо кылабыз биз дагычы. Анан быйылкысын биз ата энелер менен чогуу кылалы деген ойго келдик да. Анан ата энелер колдогон сайын, шектеш болгон сайын бала менен кызыгы өттө балдар шыктанышып дагы да көп ийгиликтерге жетишишет да. Ата эне түшүнгөн сайын ой да, анан бул да биз үчүн жеңил болот да. Ооба, демек ата эненин да колдоосу керек э? Ооба, албетте. Анан кийинки суроо ушул тек эле ушул тек эле Нарын облусу эмес, тек эле Кыргызстан эмес, бүтүндөй дүйнө эле э пандемия маалында абдан кыйынчылыкка учурап оор эле жылдан болбоду. Анан ушул учурда сиздер баягы ПРЧ катары дагы иш алып барсаңыздар керек э? Ушул тууралуу айтып берсеңер кыскача. Баягы пандемия учурунда чындыгында баарыбыз үйдө камалып калдык да. Анан кийин биздин катышуучуларыбызга ошол 14 жаштан башталган кыздар, балдар да, анан өспүрүмдөр. Анан аларга чындыгында оор болду, баягы окууга чыгып жүргөн, окуп жүргөн балдаргачы. Бирок ошого карабастан, пандемияга эч нерсеге карабастан биздин долбоорлор токтогон жок. Биз баардыгын ошо онлайн өткөрүп жаттык. Ар кандай тренингдерди өткөрүп жаттык, тренинг психологторду да чакырдык. Стресс болгондо кантип андан арылса болот, же болбосо бош убактымды кандай пайдалуураак өткөрсөм болот, же болбосо ата энем менен мисалы там баягыдай конфликт болуп кетпеш үчүн ата энелер балдар менен кантип сүйлөшүш керек, чечатактардын алдын алуу деп жумушубуз эч токтогон жок. Кыйын, оор болду чындыгында. Баягы 2-3 күндүн ичинде бүтө турган иш чараларыбыз 3 жумага, 2 жумага чейин созулуп кетип атты. Бирок жыйынтыгында жумушубузду токтотпой жакшы алдык деп толук айтып алабыз да. Жана баягы көрсөтүлгөн алгоритм менен караганда биз жаш өспүрүмдөрдү геолокациялардагы окуучулар көбүрөөк, алар ыктыярчы болгон жок. Бирок шаардалардагы баягы студенттер анан жаш үйдөлөр уже 20-дан ашкандар алар ыктыярчы болуп жардам беришип баардык жагында катышышып аябай көп чоң ийгиликтерге жетишип грамоталардын менен алды да. Анан бирок биз айтып кетишибиз керек, ошо пандемия учурунда бизге да пайдалуу болду. Биз өзүбүздү башка жактан ачтык деп ойлойм. Жаңы жөндөмдөргө ээ болдук, онлайн иштегенди үйрөндүк. Анан эң кызыктуу нерсени айта турган болсок, биз окууларыбыздын баардыгын саат 21:00 өйдө коюп аттык. Анткени талаа иштери болуп калып баардык жерде балдар окугулары келет, бирок биз дагы баягы тоскоолдук калбастан анда силерге карайлы деп тренерлер да, биз дагы баягы уюштуруучу топ ошол убакыттарды өтүп аттык да. Анан мен ойлойм, балдар баары тең ыраазычылык менен эле карашат деп бул нерсеге. Анан жыйынты да жакшы болду да, эң башкысычы. Ооба, ушул эле жаштар, ушул эле эл эттеги, шаар ичиндеги дейбизби, деги эле баардык окуучулар менен ишти иш алып барууда мектептердеги мугалимдердин дагы орду чоң болсо керек э? Албетте. Жакшы, бизде кайрадан эле жанагы ийгилик жаатындагы кепке өтөлүк. Мына ушул 5 жылдык долбоорду өтпөсүздөрбү, анан быйыл 3-жыл э? Бүттүк. 3-жылды аяктап жатасыздар, анан жылдын аягы дагы болуп калды. Мына ушул 3 жыл эмес, акыркы 1 жыл дагы эле жыйынтыкталалы да. Ушул 1 жыл ичинде баягы сиздерге абдан маанилүү дейбизби, кандай бир жетишкендиктер болду, кандай ийгилик жарата алдыңыздар?
Биз ийгилик катары биз баардын көрөбүз, бирок Нарнобосун 4 локация жөнүндө кыска-кыска айтып кеткенде, балдар ошо пандемия учурунда кабыл алынуу боюнча негизи алар кыздарга инвентарь, спорт инвентарьларын алып беришмек. Анын да алып беришти, бирок акчаларын аябай экономдошуп, анан ракайналарды коюшту, аристонду коюшту, ошол метрлерди жыкка баягы метрлешип баардык трубаларды коюшуп сантехниктердин баарын чыгарып, анан ачылыш болгондо өздөрү акырында айтышты да, биз ушуну кыла алдык депчи. Демек ошол өздөрүнө жыйынтык да. Анан азыркы учурда биз үчөөнө жыйынтыктоо учурунда турабыз, эки коворкинг борборун ачыпатабыз бул жерде Нарын шаарында жана Коч Корунда. Анан бул жерден биз аябай чоң ыраазычылык билдиребиз Нарын мамлекеттик университетинин ректоруна Эрмек Байбалышев агайга жана мамлекеттик жаштар агенттигине Асылбек агайга. Ошентип колдоо көрсөтүп, бизде эки локацияда ушул борборлор ачылганда жана Кош Төбөдө эң маанилүүсү эки айыл аймакка биз балдар аянтчасын жана скамейкаларды коюп берген турган учурдабыз. Ошо быйылкы ийгилигибиз ошол, анткени биз долбоордо 7 кадам бар, ошо 7 кадамды басып өтмөгөн эң акыркысына жетпейбиз да, бирок бул жыл өтө өзгөчө болду. Биз мурун балдарды чогултуп окутта турган болсок, быйыл Zoom аркылуу биз баарыбыз тең ошо демилгени бүтүрүп алалы деп баары чамдап ошондой ийгилигиге жеттик деп айтсам болот. Жакшы, анан ушул акыркы кыскача суроодо ушул келерки жылга кандай пландарыңыздар бар? Кыскача 30 секунд убакыт берейин, убактыбыз аз болгондо байланыштуу. Келерки жылга пландарыбыз ошол баягы дебаттык турнир өттү да, ошондон баягы Нарын шаарынан бир команданы, утуучу команданы биз улуттук турнирге алып барабыз деп жатабыз. Улуттук турнирдин жеңүүчү командасы ошол борбордук Азиядагы 4 мамлекеттин арасында турнирге чыгып ошол жерден катышышат. Ошого катуу даярдык көрүп жатабыз. Ошол мен айта турган нерсесин Айшерим кошумчалап коет. Бизде демилгени жаштардын долбоорунда биз аябай масштабтуу киришебиз деген ойдо турабыз азыркы учурда. Анан январь айында жаңы форматта, жаңы уникалдуу онлайн бир форматты ойлоп чыгып атабыз команда менен. Анан ошону да иштеп жүргүзөбүз азыр инча баягы сыр катары көрүп. Анан ар бир кадамда өтө өзгөчө нерселер бар. Анан мен ойлойм, келерки жаңы жылдын жаштары жана жумуш тобунун мүчөлөрү, баардыгы эже агайлар, өнөктөштөрүбүздүн баардыгы колдон бүттөн алып жардам берип, ийгиликтүү, дагы да масштабтуу иш чаралар жасайбыз деген ойдомун. Анан дагы бир суроо, ушул Нарындын жаштары менен иш алып баратасыздар, анан башка областтар менен дагы баягы пикир алмашуу, баягы барып бир ушундай иш чараларда болуп турабы? Ооба, сөзсүз түрдө. Сөзсүз түрдө жаштар менен дагы жолугушуулар болуп турат, э? Жакшы экен. Форумдар болуп турат. Биздин убактыбыз соңуна келип калгандыгына байланыштуу сиздерге кыска 30 секундадан эркин микрофон берейин. Биздин жаштарга кандай кайрылуу, кандай ой пикириңиздер бар? Урматтуу Нарын шаарынын тургундары, деги эле кыргызстандыктар, активдүү болуңуздар, өзүңөрдүн сынчылоо жүгүртүүңөргө, өзүңөрдүн баягы саморазвитиеңерге сөзсүз түрдө вклад жасап, балдарыңарды, ата энелериңди, бири бириңерди колдоңуздар деп чакырабыз. Сөзсүз түрдө өнүгүүгө убакыт бар, убакыт бар, көңүл бөлөбүз. Мен айтып кетерин нерсем, тек гана суранып кетет элем, ошо жаштар менен чоңдордун ортосунда кандайдыр бир чек аралар жок болуп, биздин үндөрүбүз мындай толук кандуу, теңме тең угулуп, ошондой принциптерде иш алып барып, анан биз уюм катары жоопкерчиликтүү, жооптуу жарандарды баягы жөндөмдөргө ээ болгонго окутабыз. Анан ошол сынчыл ойлуу ой пикирлери менен, жарандык активдүүлүгү менен, бейформал окуулар менен балдар тек гана пайда алып келе турган жарандар болушуна тилектешпиз. Ошол себептен сиздерден дагы жардам күтөбүз жана колдоп келе аткандарыңыз үчүн дагы ыраазычылык билдирип кетебиз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип калгандыгына байланыштуу сиздер менен коштошобуз. Ал эми бүгүнкү биздин берүүбүздүн коноктору
Жазгүл Дүйшөнбекова, Ачык Нарын долбоорунун Нарын шаары боюнча координатору, ошондой эле Ширин Бакытова, демилгелүү жаштар долбоорунун Нарын облусундагы координатору болду. Сиздерде дагы келечекке болгон умтулуу сөздөрдө умтулууга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Жогоруда айтылгандай эле мына ушул долбоорлор аркылуу иш алып барып, өзүңүздүн дагы өнүгүүңүздү арттырсаңыз болот. Эми кызматыңыздарда мен Жазгүл Субалиева болдум. Саламатта калыңыздар.